как-то ал опытты айтып бергенде эле бейткен да. То что бар эле сен Германияга кетип атам деп мындай ачык жүзүң менен айткансың да, то что ушундай барып келем деп. Получается мен бул жактан кетип атканда карызга алгам акчаны кредитке. И ошол жагы жабылбай калды да меники. Жетпей калды акчам. Атын атагысы келбеген бул студент 22 жашта Бишкектеги жогорку окуу жайлардын биринде билим алат. Ал былтыр жайында өзү өңдү, башка студенттер менен бирге кыска убакытка иштөө үчүн Германияга барган. Бирок студенттин айтымында Германияга жетер сама тортодогу келишим сакталбай, портомчулардын орой мамилесине туш болгон. Биз шоколадный фабрикага деп келгенбиз да барыбыз. Бияктан учуп атканда мен билдим то что работодатель имеет право там эмеге. Башка фабрикага жөнөтүлгөнгөч. То есть келишим боюнча. Да, келишим боюнча ошондой экен. Все то, что мы не знали этого языка, этот отбор без языка болчу, да? Тилбештин керекчеги жок болчу. Үч ар кайсы жерге бирөөсү шоколадный фабрика, бирөөсү холдер деген жер болчу. Ал жерде машинанын бир детальдары эме болчу экен. Какой-то обработка болчу, да? Химическим веществом. И ошол жака түшкөндөр болду. И Эллеро деген да жер бар болчу. Эллеро ал жерде ар кандай кичинекей приборлордун моторлору ушундай эле чыкчу да. Собирать этчи. Эң оор эле жумуш могу холдер менен эме болчу да Эллеродо. Маектешим эки айга чукул убакта ишкана убадалаган акчанын жарымына жетпегенин алганын жана тапкан акчасынын басым бөлүгү жатакана менен ортомчулардын чөнтөгүнө түшкөнүн кошумчалады. Атын атабай жана жүзүн көрсөткүсү келбеген дагы бир студент былтыр Германияга иштөөгө кеткен. Анын айтымында ал барган Штутгарт шаарында 200 жакын кыргызстандык студент болгон. Көбү жатакана шартына жана эмгек акысына ортомчулардын мамилесине нааразычылыгын билдиришкен. Посредник болгондон кийин ал жакта Германияда посредниктер бизди тозуп алышы керек. Анан тозуп алган жок биринчиден. Анан бир квартирага келдик. Ал квартирада 15 киши жашайт экен. Анан кечинде силерди башка шаарга квартирага алып кетебиз деген, бирок алып кеткен жок. Эртеси айттык, эртеси да уккан жок. Ошентип 8 күн өттү. Биз үчүн ал жерде кровать жатканга жер жок болчу. Ошон үчүн ар кандай жолдор таап жатыш керек болду ар кайсы жерлерде. Анан аял түздөн түз заводдорго, фабрикаларга орноштурбай, дагы бир компания аркылуу орноштурчу. Ошондо ортобузда 3 посредник болуп калды да. Анан ошол компания негизи аванс берет экен. 400 евро берет, бирок акчанын баары ошол аялдын колуна түшөт экен. Анан аял заранее жашаган жилье үчүн алчу да. Анан мисалы 200 евродон берчи бөлүп, анан ар бир 200 евродон 150 евросун өзүнө алып калчу. Жогорудагы студенттер менен бирге былтыр Германияда иштеп келген дагы 10 студент социалдык тармактарда баракча ачып, окуялар менен бөлүшүп жатышат. Алар жашоо шартын чагылдырган сүрөт, видеолорду да жайгаштырышкан. Мисалы, бул тасмада ортомчу аял менен кыргызстандык студент кыз чачташып жатканын көрүүгө болот. Маалыматка караганда, түрк улутундагы эже сиңдилер ортомчу катары кыргызстандык студенттер менен иш алып барган. Германияда укугу бузулуп келген студенттерге жардам берип жаткан активист Ширин Талипова буларды билдирди. Видите, у нас не было такой прям сильной проблемы, чтобы обращаться в посольство, да, потому что биз башка компаниялар студенттерди ал эже сиңдилер тууралуу билсе, укса деп маалымат бөлүшүп жатабыз. Бишкектеги 13 агентстволор менен мындан ары иштебейбиз деп билдиришти. Бирок кыргызстандык бир агентство аркылуу азырда студенттерди кабыл алууну баштаганын уктук. Алар кылган ишине жооп бериши керек. Они ничего не сделали, ничего не отреагировали, и у нас есть телеграм-канал, они до сих пор пишут то, что у нас все хорошо, у нас никаких жалоб нету. Жогорудагы студенттер Бишкектеги Райзия агенттиги менен жеке келишим түзүп, Германияга сапар алышкан. Аталган агенттик 10 жылдан бери иштеп, былтыр 100 ашуун кыргызстандык студентти ишке жиберген. Алар немис тилин курстарда кыска мөөнөттө гана окугандыктан Германияга барганда немисче сүйлөп, окугун коргой алган эмес. Райзия агенттигинин жетекчиси Курсан Гүлжегитов биздин суроолорубузга жооп берди. Жумуш биз айткандай эле барды, жумуштан проблема деле болгон жок да, барып иштеп келишти. Жатакана боюнча деле мен өзүм барганын көргөм. Баары текшерип жаткан тоже.
Алар айтып жатышат да, ушул айына 400-500 евро төлөп, өтө начар абалда, бир бөлмөдө 7-8 киши, айрымдарыбыз тигил абдан начар райондордо жашап калдык деп. Ал жерде мындай, биз башына барын айтканбыз 450 евродон. 500 евро деген жок ал жерде. 450 евродон айына төлөнөт деп. Ушуну күнүнө бир 15 евродон болобу? Күнүнө 15 евродон. Бир бөлмөдө 4 кишиден. Германиядагы иш берүүчү ортомчу адам менен келишпестиктер болду. Алар биздин укугубузду коргогон жок, уккан жок, байланышка жооп бербей жатты. Алар менен проблема болгон. Биз ал жака барганбыз, баарын көргөнбүз, чечип сүйлөшүп келгенбиз. Жай мезгилинде Германияга барып иштеп келген студенттердин так саны белгисиз. Айрым окуу борборлорунун жетекчилерин божомолунда жылына 1500 жакын студент барып келет. Көбү сатуучу, официант сыяктуу тейлөө кызматтарында эмгектенишет. Студенттердин маалыматына таянсак, жол акы, виза жана компанияга төлөнчү каражаттан тышкары бир сезондо орто эсеп менен 2000-3000 еврого чейин акча чогултуп келишет. Айгерим Акылбекова, Бектурсун Стамкулов, Азаттык, Бишкек.